Урматтуу футбол сүйүүчүлөрү, Кант шаарындагы Нитро Арена стадионунда Кыргыз Республикасы Дмитриев канчалык таризде дал ушул быйылкы сезондогу, ошондой эле эң бир ошол беттештеги саргаган соңку күндөрү деп жатат. Эми байкайбыз. Жейлан Сманжи дагы оңго ачылды. Бабамурадов, андан ары бар Вильямстан алыстан сокку, Пряткин. Эмилбеков топту тартып алган, андан ары Аскербековго пас. Азамат топто айпанчанын ичине кирип баруу аракети, Аскербековдон сокку жана гол! Азамат кирип баруусу, бул жерде Феррейра артта калды. Рауф Асинов эмнегедир оңой эле алданып калды. Айпанчанын ичинде жана таамай узатылган тебүү бар, Каличава дагы жардамга келе алган жок. Эсеп сандары ачылды. Бишкек Сити алдыда. Биринчи таймда Феррейра топ менен жана фол, кызыл кагаз. Бул жерде Исхак Замирбеков эмне кылды ортоңку бөлүктөн? Медербек Тайчиев, байкайлы. Ой, бул жерде атаандаштын бутуна тийгенби? Жайлатылган ракурстан көрүш керек. 10 оюнчу менен улантат Бишкек Сити командасы. Бабамурадов түз эле тебүүнү жасады. Аскарбеков, секундалар гана болдугунан мына Медербек Тайчиевдин ышкырыгы жарды. Экинчи айпанчынын ичине пас, бул жерде Плешко, Рауф Асинов, аскы бурчка көтөрүп берүү жана сокку узатылды, гол! Гол дегичекти болбой ышкырык жаңырды. Медербек Тайчиев сокку узатууну күтөлү. Вильямс Манжи, жок. Плешко Субановго, Субановдон чабуулга пас, офсайд жок эч кандай жана Талантбеков Умар эмне кылды? Жаралган жок жана Кайрат Канатовго пас чыгарылган. Каршы чабуул жыйынтыгында Бишкек Сити, чыгарып берүү бар. Нурислам Орунтаев, бул жерде эч кандай офсайд жок жана анын тебүүсү эми гана сол тарапка пас, Сатыбеков, Байелден мыкты тариздеги пас жана айпанчынын ичинде жана баары бир сокку бар жана өтө кооптуу. Бир караганда азыр Кайрат Канатов туура эмес чечимди кабыл алгандай туюлган. Чабуулга пас, Нурислам Орунтаев айпанчанын ичине кирип барат. Орунтаев топто, сокку узатат жана кандай мүмкүнчүлүк! Көтөрүп берүү бар жана бул соккуга айланып кетти. Чындыгында Нодари Каличаев ойноду, эч кандай эреже бузуп атталган эмес. Азамат жана каршы чабуулда азыр Абдыш командасы, сол тарапка пас, бул жерде Талантбеков Умар, сол буту менен сокку бар жана серия башталды. Пряткинге каршы Асиновдон сокку, бул жерде таамай болду. Пряткин Аличавага каршы. Медербек Тайчиевдин ышкырыгы жарды. Лобовдун тебүүсү таамай, 1-1, пенальти. Ташбалтаев Пряткинге каршы, соло кой оюнчу Ташбалтаевден эрте эле Пряткин кулап калды дагы, гол! Ышкырык жаңырды. Кубанычбековдун тебүүсү таамай болду, ишенимдүү түрдө. Үчүнчү тебүүлөр башталды. Плешконун тебүүсү жана Пряткинден сейф. Каличавага каршы ышкырык жарды. Абубакыр гол жаратты. Бишкек. Бердиев дал ушул пенальтилер үчүн өңдүү. Сухраббектен бул жерде гол. 3-3 эсеп сандары. Никошин, сокку бар, бул жерде гол! Бишкек Сити, ышкырык жаңырды. Бабамурадов топто жана гол! 4-4 эсеп сандары. Бөканов Каличавага каршы ышкырык жаңырды. Бастан Бөканов Бишкек Сити командасын чейрек финалга алып чыгарды. Нодари Каличава пенальтилер сериясындагы бир дагы.